Не люмим бредкам баласа портермен ташитекен. Канча рейс бирейс биз уже башы зорубайт. Башыңар болбойт. Мисалы тоссоң ошол мен балам болсо кой жүгүрө бересиң. Таможня, таможня, мен жөтөргө. Ал мен өзүм чечимди алып. Кандай эме болот? Ай сайын ортодо мурун кандай иштешет элес? Ар 15-инде. 15-инде. 15 күндө, ар 15 күндө. Ар 15 күндө 50 000 сом. Канча бул? Эми. Эмне? Эми бул болгон эле. Кетип атканда телефонго жазып койсоң эмне болот? Жат. Эже азыркы учурда биздин кызматкердин сиз эмне бердиңиз? Эчтеке бербедиңиз да. Келиңиз эже мына жакыныраак туруңуз бул жака. Келиңиз бияка. Бассейн 22, 23, 24, 25, 47, 48, 49, 50, 50 тысяч. Эжеке мына 50 000 акча каражат. Лазерный радарный установкаларды алдык. Булардан бизде муга чейин 35 бар болчу, дагы 20 алдык. Ошо 35 эле көбөйтүп баштайт. Былтыркы салыштырмалуу 185. Справка о наличии.